Мына жерде шахта болу, атат суу шахтада иштеп, шул кадимки шахталар иштеп, жерде анча-мынча мал да болгон. Бирок эми оор турмуш болгон. Жашоо кыйын болгон ал мезгилдерде. Себеби эми ал революцияга чейинки көчмөн турмушта элдин жашоосу барлыгы белгилүү. Мына шу жерде Ысхак Радакович туулуп, 8 жашка чейин шу жерде чоңоюп өтөт. Мына 3 жашка чыкканда энесинен ажырайт. 8 жашка чыкканда атасы муну алып курама жака жөнөйт. Себеби бул жерде жашоо мүмкүн болбой калат. Революция болуп шахталарда бир иштеп бир иштебей шахтанын кожоюндору качып ошол убакта булар курамага барып ошол жерде баягы тууган уруктар бир жашасын барып жолдо атасы өлүп калат. Атасы өлгөндөн кийин Ысхак Радакович ошол мезгилде Тажикстандагы Хажен шаарында келип ошол жерден экен балдар үйүнө кирет. Ошо жерде балдар үйүндө бул киши тарбияланат. Балдар үйүндө 4 жыл тарбиялангандан кийин нечинчи класс экен эсимде жок, шол анан кийин бул Ташкентке барат.